Лондон сүйлөй жана көрсөтөт. Биз азыр BBC корпорациясынын имаратынын жанында турабыз. Мына ушул жерден баштап Улуубритания жана аны мекендеген кыргызстандыктар жөнүндө бул жолку BBC сапарын тартуулап сиздер менен мен Гүлнара Касманбетова. Бүгүнкү сапарыбызда Британияга билим алууга келген чет өлкөлүктөрдүн саны соңку 2 жылда эле 90 миңге азайды. Чектөөлөргө карабастан далай кыргызстандыктар Англияда окуп, иштеп жүрүшөт. Британ экономикасы кыйла жанданды, бирок төмөндөгү чейинки абалына жете элек. Ал эми Англияда эмгектенген кыргыз ишкерлери экономиканын жанданганын сезиштиби? Адегенде Британиянын экономикасына токтололу. Британ чарбасы глобалдык төмөндөөдөн бир топ жабыркады. Бирок англис адистери мурунку көрсөткүчтөрүнө жете элек болгону менен өлкө экономикасы бара-бара кайра калууна келе баштаганын белгилешет. Эксперттер Улуубританиянын экономикасы кыйла жанданып, ички дүңк продукция өскөнүн айтып жатышат. Жылдын экинчи чейрегинде ички дүңк продукция 0.6% өсөт деп божомолдонсо, чынында өсүш 0.7% жетти. Тышкы соодадагы ыкчам аракеттер экономикалык өсүштүн булагы катары сыпатталууда. Бул аймак тышкы соодадагы дүркүрөгөн өсүшкө күбө болду. Феликс Тоо портундагы азыркы абал экономикадагы жагдайды жакшы түшүндүрүп турат. Мурунку көрсөткүчтөргө салыштырмалуу эң алгачкы туруктуу өнүгүүгө жетише алдык. Сандар көрсөтүп тургандай, экспорт импорттан ашып өтүп, компаниялар көбүрөөк инвестиция сала башташты. Мүмкүнчүлүктөрдү жакшыраак пайдаланууга өттүк. Башкача айтканда, соода борборунда өзүбүздүн продукцияларды дагы ишенимдүү сата баштадык жана анак талай киреше көрүп жатабыз. Негизинен экономикадагы өсүш апрель жана июнь айларында байкалды. Мануфактура тармагы 0.7%, курулуш 1.4%, чекене соода тармагы 0.6% өстү. Бул көрсөткүчтөрдөн экономиканын жанданып жатканын байкоого болот. Экономикадагы кайра жандануу, Лондондагы кызмат көрсөтүүчү соода түйүндөрү, ресторандардын ишинен байкоого болот. Суроо талап көбөйгөнү менен кезегинде гүлдөп турган учурга жете элек. Биз ресторанда орун заказ кылгандар көбөйүп жатканына күбө болуп жатабыз, бирок муну 2006-2007 жылдарга салыштырып болбойт. Биз кечелер арбын, шампан менен коштолгон түшкү тамактанган учурларга кайтып бара албайбыз. Экономика төмөндөгү чейинки көрсөткүчтөргө жеткенде гана кайра калыбына келди деп айтууга болот. Цифраларды карасак, Улуубританияда экономика оңолуп келатыптыр. Ал эми бул цифралардын артында эмне турат? Күнүгө күжүрмөн эмгектенген ишкерлер экономиканын оңолгонун байкадыбы? Мына ушул суроомду Вёрдинг шаарында чакан ресторан кафе иштеткен кыргызстандык Руслан Кыштыбаевтен сураганы келдим. Бул шаардын соода борборунда турабыз. Чоң магазиндердин баары ушул жерде жайгашкан. Экономикада жакшыруу болгонун ушул жерде элдин көбөйгөнүнөн биз билебиз да. Эл көбөйгөндө бизге дагы элдер көбүрөөк кире баштайт. Мурун мисалы үчүн эртең менен түшкө жакын мындай көбүрөөк күтүп кала турган болсок, азыр эртең мененки ишибиз дагы мурункудан дагы жандуураак болуп, кыймылыбыз көп болду да биякта. Мисалы үчүн мурда 3 киши менен ишти алып барып аткан болсок, 3 киши жетпей калды азыр. Мисалы 4 киши иштетип атабыз. Түшкү маалда 2 киши дагы кошумча кылып атабыз мисалы үчүн. Менюга дагы жаңы нерселерди койгонбуз. Алардын баары тең мындай башкача бир кардарларды алып келип атат бизге. Жайында көп туристтер келди мисалы үчүн. Жергиликтүү биздин өзүбүздүн кардарларыбыз бар, бирок көбүрөөк туристтерди көрдүк быйыл. Ушул жерге турист келе баштады. Ошол да баягы экономиканын дагы бир аз жандуураак, мурунка караганда жанданып атканын бир белгиси да. Эми англичандардын менталитети башка, маданияты башка. Ошол нерселер сизди канчалык өзгөрттү? Көп убакыттан бери бул элдин менталитетин биринчиден үйрөндүк. Андан кийин өзүбүзгө ошолорду кабыл алдык. Биринчи келген убакыттарда бир катып алып калса, жинибиз келип кетти, эмнеге бул мындай тигиндей депчи. Эми ошонун баарын баягы убакыттын өтүшү менен булар андай кылбайт экен. Алар ошону көп нерселерди мындай жумшак эле өткөрүп коет экен да. А эчтеке эмес деп коет. Жүзү күлүп турат да. Мисалы эшикке чыгабыз, жүздөгөн кишилер өтөт. Ошолор мисалы үчүн көбүнчөсү бизге салам берип, күлүп өтөт. Мисалы ошолорго биз мындай
абдан үйрөнүп калдык да, аябай жакшы. Дайыма рахмат, кечиресиз бул деген биздин күнүмдүк турмушта абдан эле нормалдуу нерсе катары бизге мына орун алып калды да. Ана мисалы үчүн бизде иштеген балдар бар. Бир латыш иштейт мисалы үчүн ингус. Ал деген жаңы эле үйүнө барып келди, отпускка катышы. Барып келди, ал жерде аябай ороо экен кишилер. Ал мисалы үчүн өзү ошол эле өлкөдөн келген. Вот, бизди мен иштеген 2 жыл болуп калды. Ошол бул жерде иштеп жүрүп, ал да бияка көнүп калды. Бияка келип, бой жыргап калдым дейт да. Бияка ороо экен дейт. Эми ал жакта өзгөргөн жок да, эми ал жакта мурун деле ошондой болсо керек. Жижигине суроомду берип калайынчы. Кыргызстанды сагынасызбы? Албетте Кыргызстан сагынабыз. Кыргызстанга тез-тез барып турганга аракет кылабыз. Балдарды жөнөтүп, кыргызча үйрөнүп дегендей алардын баары бир келечегибиз. Эми кийинкибиз Кыргызстанда. Биз азыр бул жерде жүрөбүз. Балдарыбыз бул жерде өсүп атат, бирок биз белгилүү бир убакыттан кийин Кыргызстанга кайтабыз. Ошого жараша биздин да мындай пландар, инвестициялар, келечектин камкордугу деген ошонун тегерегинде да. Кыргызстанга барабыз албетте. Кыргызстан жөнүндө суроомо Русландын үч күрүп жооп бергени мага көп нерсени айткандай болду. Руслан Түркияда окуп жүрүп, үй бүлөсүн алып Англияга 13 жыл мурун келген. Андан бери 3 уулду болуп, аларды тарбиялап жаткан жубайы Назгүл Кыштобаева балдары кыргызча унутпаса экен дейт. Мне чокту тийдим, бак. Мына ордун жок. Ишине калат. Акбар. Мен кулда эмне мек? Кулда эмне кыргызча? Мектеп. Гау деганч? Кыз. Бой деген? Барбара. Тийче деганч? А. Мугалим. Мугалим. Унутуп калдыңарбы? Терек чете бир да кыргыз жок жакын арабызда. Ошондуктан булар эрттен менден кечкече мектепте үйгө келишке телевизор иштетсе, ал дагы англисче. Негизи биз өзүбүз эле кыргызча сүйлөп турбасак, кыргызчаны унутуп калыш аябай чоң ыктымал бар да. Анан кийин ар дайым кыргызча сүйлөп турабыз. Унутуп турбаш үчүн, бирок оңой эмес, абдан татаал. Адил менен Акбардын тил маселесинен тышкары алектенчү нерселери көп. Биз болсо миграция жөнүндө кеп салалы. Англияда соңку шайлоолордон кийин накта миграциянын көлөмү азайып келди. Кийинчерээк болсо ал көрүнүш токтоп баратканы айтылат. Көрсө башка өлкөгө чыгып кеткен британдыктардын саны азайып, ошону менен бирге бул жака окууга келген чет өлкөлүк студенттердин саны соңку 2 жылда 90 миңге кыскарыптыр. Демек, студенттердин келишине дагы чектөө коюу татаал болмокчу. Өкмөт 2015 жылдагы шайлоого чейин Британияга келген жана өлкөдөн чыккан адамдардын санын, башкача айтканда миграциялык сальдону жөнгө салууга убада берди. Бирок соңку маалыматтар миграциянын агымы күчөп жатканын көрсөтүүдө. Соңку шайлоодон бери өлкөгө киргендер менен чыгып кеткендердин айырмасы төмөндөп жаткан. Бирок акыркы маалымат боюнча бул тенденция кыскарган экен. Сыртка чыгып кеткен англичандардын саны азайды. Ошол эле учурда билим алуу үчүн Британияга келген чет элдик студенттердин санын мындан ары дагы чектөө мүмкүн эмес. Себеби соңку 2 жылда алардын саны ансыз деле 90 миңге кыскарган. Миграцияны кыскартуу оңой эмес. Евробиримдигине кирчү мамлекеттердин натуулдары үчүн коюлган чектөөлөр январда алынса, дагы канча румыниялык жана болгариялыктар Британияга келери белгисиз. Бул багытта иш көп. Ошондуктан миграция боюнча жаңы мыйзам ишке кирсе, мигранттардын тиешелүү укугу жок туруп, Британияда калышы кыйын болот. Ошондой эле Британияда калууга укугу жок адамдарды өлкөдөн чыгаруу жагы жеңилдеп калат. Консерваторлордун миграция маселеси татаал саясий кырдаал түзбөс бекен деген кооптонулары айрым шайлоочулардын маанайына дал келгендей. Мигранттар көбөйсө, жумуш, турак жай таппай каласың. Менин оюмча миграция олуттуу маселеге айланып, экономикага терс таасирин тийгизет. Анткени өкмөт эптеп эле бир нерсе кылмыш болууда. Лейбористтер партиясы мигранттардын кайсы бир бөлүгү Британия үчүн пайдалуу экенин айтып, мыйзамсыз жүргөндөргө катуу чара көрүү менен бирге чет өлкөлүк студенттерди көбүрөөк шыктандыруу керек деп эсептейт. Бизнес министри Винс Кейбл
2018 жылға қарата 90 мыңден ашық чет өлкөлік студенттерде қалалуыны тура көрөт. Жылдан жылға Индиядан, Пакистаннан келген аспиранттардын саны азайғанын көріп жатабыз. Бұл көрініш улана берсе, британдық бюджетке түшкен қаражаттағы азаят. Бұл оңой чечилчү маселе эмес. Себеби министрлик Европа биримдигинен келген иммигранттарды же Британиядан чыккан эмигранттарды тешке албайт. Чектөөлөргө карабастан далай кыргызстандыктар Англияда окуп, иштеп жүрүшөт. Басымдуу бөлүгү миграция катаал да электе келип отурукташкан кыргыздар. Кембридж шаарында турамын. Бул Улуу Британиядагы абдан көрктүү шаарлардын бири. Бул жерде дагы кыргыз байланышы бар. Профессор Басбек Давлетов 90-чы жылдары эле адегенде Лондонда, кийин Кембриджде, андан соң Шеффилд университетинде биология тармагында изилдөө жүргүзүп келет. Азыр эми Шеффилд университетинде эмне изилдөөлөр менен алек болуп атасыз? Мен азыр мурункудан маанилүүрөөк маселенин үстүндө иштеп жатам. Рак илдети, аны коштогон өнөкөт ооруларды изилдейм. Себеби бул жол менен Европада азыр ар бир экинчи киши рак илдетине чалдыгат. Ар бир бешинчи адам айлап, жылдап тоорган өнөкөт оорулардан жабыркайт. Ошондуктан ушул илдеттерди айыктырчу дарыларды табыш керек. Өзүңүз деле англичандай эле болуп калыптырсыз, аябай өзгөрүп. Ушул англичандардын ишине, изилдөөлөргө дейин болгон мамилеси менен постсоветтик өлкөлөрдөгү ишке болгон мамилесинин ортосунда кандай айырмачылыктар бар? Биринчиден, бул жерде эл негизинен электрондук почта менен байланышып турат. Ал эми мекенибизде кишилер телефон менен байланышат. Бир мисал: мен Казакстандагы медициналык университетине барчу сапарымды уюштурайын деп аларга бир нече имейл жөнөттүм. Бирок мен электрондук почта аркылуу жөнөткөн бир дагы катыма жооп келген жок. Жооп бербей коюшту. Жөнөкөй телефонуна чалып, сүйлөшүп гана жооп алышым керек. Бул жерде болсо, бирөөнүн имейл катына жооп кылбай койсоң, бизнес дароо токтойт. Электрондук почтанын маанисин билиш керек. Дагы кандай ошондой эме? Кроме того, английский язык. Андан тышкары, англис тили жөнүндө. Мен алар менен англисче сүйлөшсөм, бири-бирибизди түшүнбөйбүз. Эгерде алар Кембриджге же Шеффилдге студенттерин жөнөткүсү келип, алар англисче сүйлөй албаса, бул албетте маселе жаратат. Британдыктар менен кыргыздардын маданияты, мүнөзү эмнеси менен айырмаланат? Окшош жактары барбы? Бул тууралуу Лондондун Финчли аймагында англис мырзага турмушка чыккан Гүлсара Дэвис менен сүйлөшүп отурдук. Гүлсара, эми каякта иштеп атасыз азыр? LLP деген Лондондогу бир чоң компаниянын биринде кеңешчи болуп иштеп атам. Жолдошуңуз Тревор? Жолдошум баягы эле жеринде City of Westminster Council'да иштеп, баягы эле жумушун жасап, ошо көп жыл болду. Ошо жерде иштеп жүрөт. Эки уулуңуз? Эки уулум чоңойду, билим алышты, бирөөнү үйлөдүм. Үйлөнүп, мына жакында эле небере болуп, ушу баарыбыз үй бүлөлүү. Кыргыз аял алдыбы? Кыргыз. Кыргыз аял алды. Кыргыз келинди, гүлдүк келинди болдум. Келдим. Неберелүү болдум деп атасыз. Беш көңүздөр бек болсун. Жакында төрөлдү деп атасыз. Кыркын чыгардыңыздарбы? Ошо кыркына аябай катуу даярданып атабыз. Ушуну неберемден кыркын, ушу Лондондо кыргызча чыгаралы деп. Жолдошум экөөбүз аябай катуу даярданып атабыз. Эми Кудай буюрса, ошондой кылып кыргызча кыркын чыгарабыз. Кыркын чыгарганда жана кырк кашык сууга жууйт, анан эмне деген көп эле жөрөлгөсү бар. Англичан Тревор буга кандай карап атат? Жагат традициясын таң калып сурап, өзү дагы окуп карап, ушундай традицияңар бар турбайбы деп. Эми сиз англис үй бүлөсүнө келин болуп келип калдыңыз. Кайындарыңыз менен мамилеңиз кандай? Кайындар менен мамилем Кудай шүгүр абдан жакшы. Менин жолдошум жалгыз баласы. Анан ушул бат-баттан барып турганга аракет кылабыз. Алар бул Сассекс деген райондо жашашат. Англичандардын салты барго, ар бир жекшемби күн сайын түшкү тамакка чогулган үй бүлө бар. Ростан дегенде. Ооба, бизде дагы ошондой традициябыз бар. Биздики кишинер кыргызча. Анан тиги балдарым эки жакта жүргөндө байланыштуу мен дагы ушул дем алыш күнү өзүбүзчө чогулуп, ошондой англисче Сандей рост кылып, пловубузду жасап алып, тамагыбызды жасап алып,
анан кийин чоң дасторконго отурганга да аракеттенебиз. Мына ушул Британияда ушул эки башка менталитет, эки башка маданият кантип чуурулушат? Эми өзүм билгендей биздин кыргыздар менен англичандардын менталитети таптакыр башкача. Биз ушинтип оюн зоокту шарактап чогулуп алып чай ичкенди чогулганды жакшы көрөбүз. Булар наоборот, булардын үйүнө барыш үчүн эртелеп телефон жазып, анан эме жиберип, уруксат сурап келсек болобу, мындай мындай деп келсе эметпи, өзүң билесиң. Мынтип эле биз чилеп шарт эле эшикти ачып ай мен келдим деп кире албайбыз. Эми менде ошондой подружкаларым бар, көп эле келип калат, менин күйөөм таң калып эле: как это? Это мы не ждали, у нас же это, деп прям паниковать эткен күндөрүм да болду. Эми бизде андай жок да. Мисалы үчүн мен нормально принимать этем. Бирөө келип калды, мен өзүм Лондондо жашайм, подружкаларым бар, башка жерде жашайм. Лондондон тышкары алар келип, ну так получилось, келип калышты, барар жери жок, сразу эле шарт эле үйгө келип эле стучат. Ай, мага заранее айтып кой, не так как вот раньше, да, даярдан айткыным мага. Консулдук каттоодо 240 кыргызстандык жаран турганы менен баары эле каттала бербейт. Демек Англияда кыргыздардын саны көбүрөөк болсо керек. Баттерси Лондондогу абдан көрктүү парктардын бири. Мына ушул паркка Улуу Британияда жашаган кыргыз жарандары биринчи курултайына чогулушкан. Лондондо кыргыздардын биринчи курултайы элчиликтин куттуктоосу менен ачылды. Кандаштар, Улуу Британиядагы биринчи курултайга кош келиңиздер. Боз үйлөр тигилип, кыргыздын ыр чоору паркка сейилдеп келгендердин кызыгуусун арттырды. BBC-деги кесиптешим Кубат Касымбеков дагы майрамдык шанга өз үлүшүн киргизди. Үргүү, оюн зоок, майрамдык жыйынга улай кыргыздын даамдары тартууланды. Биз турган жашыл талаада Лондондогу кыргыз жаштарынын жаштык жана биримдик деген командалары беттешип атат. Мынакей карап тургула, азыр кыргыз футболчулары тепкен атат. Ар бир жекшембе күн сайын Лондондо турган кыргыз жигиттери команда болуп бөлүшүп алып, такай футбол ойноп турушат. Кыргызстанга салам! Англияга тажрыйба алмашууга келген жогорку кеңештин депутаттары курултайдын үстүнөн чыгып, катышуучулардын суроолоруна жооп берип, далай саясатты талкуулашты. Бир учурда британдыктардын кыргыз маданиятына болгон кызыгуусу жөнүндө да сөз чыкты. Маңдайыбызда биз жезде деп атап койдум атын. Ооба. Биздин калпак кийип отурат мына. 9 боз үй бар экен ушул жерде, арендага берет экен өзү. Ушунун баарына мындай таанып, жакшы көрүп чыгып аткан аябай сыймыктанып атам. Биз да ошону өзүбүздө баалай билсек. Сыргак Токталиев Англияда кыргыз боз үйлөрүн жасап саткан жездебиз деп тамашалаган Пол Милларды кепке тарттым. Part of that interest that I have of the natural environment. Мен ар дайым эле айлана чөйрө, көчмөндөрдүн турак жайына кызыгып жүрүп, кыргыздын боз үйлөрүн жасаганга өттүм. Бул жерде боз үйлөр мода болуп баратат. Боз үйдү кеп кылып отурсак, Британ парламентинде 15 жыл депутат болгон, Кыргызстан менен парламент аралык тажрыйба бөлүшүү долбооруна катышкан Эндрю Маккинли боз үй андагы сүрөттөрдү көргөнү келди. This year I was privileged to have an intensive visit. Үстүбүздөгү жылы мен Кыргызстандагы саясий процесстерди жакындан изилдегенге мүмкүнчүлүк алдым. Бишкекке барганымда ал жерде парламентаризм орношуп жатканын көрүп абдан таасирлендим. Бул Борбор Азиядагы эң алгачкы аракет. Кыргызстан биринчи болуп жол баштап жатат. Президенттин бийлигин парламент аркылуу тең салмактоо аракети үзүрүн берет деп ойлойм. Британ парламентинин чечими канчалык маанилүү экенин көрсөткөн мисалдар көп. Айтсак, Сирия боюнча маселеде парламент премьер-министрдин сунушун четке кагып койду. Британия үчүн бул орундук адреси көрүнүш.
Ал эми кыргыз парламенти дагы ушундай кадамдарды жасай аларына көзүм жетти. Бул алгылыктуу аракеттердин Кыргызстан үчүн эле эмес, бүтүндөй Борбор Азия аймагы үчүн мааниси зор. Курултайга келген 100'ден ашуун кыргызстандыктардын арасында англис күйөөбалдар да болду. They're very friendly, very welcoming. I've been to Kyrgyzstan 2 times now. Кыргыздар абдан меймандос. Мен Кыргызстанга Бишкекке аялым болуп 2 жолу баргам. Ыскырды барганымдагы кызыктуу болду. Мага абдан жакты. Мынакей сиз шамдан алганда кыргыздарда калың төлөт да кыздарда алганда сиз калың төлөдүңүз беле? No, I didn't. Жок. Кайнынем үйлөнүү тоюбузга Англияга келген. Ошол кайсы бир деңгээлде чакан калың болдуго дейм. Ричард сыяктуу Англиядагы жигиттерге турмушка чыккан кыргызстандык айымдар көп. Алар кыргыз айымдар клубун түзүшкөн. Этот клуб он был организован просто как для социального общения. Группа женщин просто общались друг с другом, встречались. Бул клубту айымдар бири-бири менен катышып, сүйлөшүп туруш үчүн түзгөн. Бир жолу биз Кыргызстанда майпалдарга жардам берген германиялык Марин Өрнс айымды жолуктуруп калдык. Биз анын иштегенин көрүп, жардам берели дедик. Биз бир катар иш-чара өткөрүп, балдардын операциясы сыяктуу иштерине акчалай жардам бердик. Для того, чтобы собрать деньги, помочь им, они проводят операции для детей. Сиз айтпаспы, Майкл Кыргызстанга барып жашагысы келет деп. Эмне үчүн ал Кыргызстанга барып жашагысы келет? Кыргызстан нели аябай жаат. Ысык көл аябай жаат. Природа. Природа ему там очень нравится тоже. Сыртта жүрүп, өз тилиңди унутпай жүрүү аябай эле татаал. Чет өлкөдө төрөлгөн могул бөбөктөрдүн тили англисче чыкса дагы, Кыргызстан мекени экенин билишет. Кыргызстан. Good. Do you know what country are you from? Same as me. Same as you. What Kyrgyz word do you know? Salam alaikum. Mother in Kyrgyz. Mama. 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 Apa. Do you know the word apa? I see. Good. And have you been to Kyrgyzstan? Yes, when I was 2 years old. When I was 3 years old, when I was 4 years old, and when I was 5 years old. Бир күн кечке паркта жакшы сейилдедик, эми берүүбүздү студиядан уланталык. Сиздер көрүп жаткан BBC сапар программасы бүгүн биздин студиябызда өзгөчө жигит отурат. Өзгөчө дегеним ал таланттуу балдардын бири, анын аты Жумаш Дурусалиев. Жумаш, BBC студиябызга кош келипсиң. Сен Англияга келгениңе 2004 жылы келипсиң, абдан көп жыл болуп кетти. 10 жашыңан баштап чет өлкөдө жүрүпсүң. Анан сен тууралуу абдан бул вундеркинд бала, кичинекейинен баштап ушундай скрипкада ойногон таланттуу бала деп айтып келишет. Вундеркинд болуу кыйынбы? Ну, если честно сказать, я не вундеркинд. Сначала. Чын айтсам, мен вундеркинд эмесмин. Вундеркинд деп жаштайынан тартып, скрипкада укмуштуудай нерселерди ойной алган баланы айтса болот. Вундеркинд скрипач деп 10 жашта болсо дагы чоң кишинин эмоция сезимдери менен черталган кишини дагы айтса болот. Мен андай вундеркинд болгон эмесмин. Мен четкенди кадыресе жол менен эле үйрөнгөм. Мени таланттуусуң дешчи, бирок ал жагын айта албаймын. Мен жөн эле черткенди үйрөнүп жүрүп, 2006 жылы Мюнхендин мектебине киргем. Ошол жерден баштап абдан улуттуу машыга баштадым. А потом там я уже, ну, уже серьёзно начал заниматься. Баары бир айтышат турбай, бул аябай таланттуу бала депчи. Анан ошентип сен жөнүндө бул таланттуу бала деп айтып атышса сага жагабы? Знаете, талант это такое опасное слово, потому что они, ну, люди, когда видят готовую картину или готовый. Талант деген сөз абдан опурталды. Мисалы, кайсы бир тартылып бүткөн даяр сүрөттү көрсө же скрипкада аткарылган чыгарманы укса, кишилер тартылган сүрөттүн же аткарылган концерттин артында турган эбегейсиз эмгектин көлөмүн баамдай алышпайт. Алардын артында тек гана талант эмес, абдан оор жана жигердүү эмгек турат. Ал эми сахнага чыкканда эл ошол күжүрмөн эмгектин натыйжасын гана көрө алат жана аны талант деп сыпатташат. Бирок мунун дээрлик бөлүгү эмгек болот. Но большинство это все работа. Жумаш,
Мына көл ата-энелер өздөрүнүн балдарынын кандайдыр бир башкачарак жөндөмүн байкап калса, ошол жөндөмүн өнүктүрүп, аны өөрчүтүп чыгарууга аракет кылышат. Бирок аракет кылышат. Бардык эле ата-эненин колунан келе бербейт. Бирок сенин апаң Айнура Дурсалиева ушу сени кичинекейинен бери ушул консерваториядан консерваторияга жетелеп жүрүп, аракет кылат акыры эл аралык дүйнөлүк окууларга тапшырттырып ошага өткөрүп, ар дайым ушул сенин жаныңда кандайдыр бир демөөрчү болуп, сени ушул музыкант болушуңа жолду кошо курушуп келет. Ошол апаңдын ролу тууралуу дагы айтып кетсең. Сенин ушундай музыкант болуп, скрипканы сүйүп ойноп калышыңа апаң канчалык таасир этти сага? Ой, мама за мной с рождения уже ухаживала. Апам мени төрөлгөндөн бери эле бөпөлөп чоңойтуп келе жатат. Мен ага терең ыраазымын. Музыкага болгон сүйүү кийин келди. Ошого ата-энем өзгөчө апам түрткү болду. Себеби ал мени ар бир сабагыма өзү жетелеп барчу. Ал мени Британиядагы окууларга тапшыртты. Югидзи Минюхинде мектебине дагы апамдын демилгеси менен өттүм. Апам мени мунча колдобогондо мен азыр ким болмок элем? Ну, был бы нигде. А эми мындан ары деле апаң ушинтип сени өмүр бою жетелеп жүрө береби же кайсы бир учурда өзүң дагы кандайдыр бир өз алдынча чыгармачыл издериңди улантасыңбы? Я уже албетте өзүм аракет кылам. Минюхин мектебинде окугандан тартып эле бүт өз алдымча жасап келатам. Мына азыр мен консерваторияда окуп жатып карьерам үчүн өзүм аракеттенип жатам. Апам ар дайым оюмда, ал мени сагынат. Анда санда эле сүйлөшүп калабыз, сейрек көрүшөбүз. Ал эми ал жаныма келип калганда күйпөлөктөй берет. Кантсе да апам да. Болбосо баардык нерсени мен өзүм эле жасайм. Мынакей анда ошол баардыгын эми өз алдынча жасап эми жигит болуп келатыпсың. Алдыда кандай пландарың бар? Мисалы үчүн Марат Эсенгалиев сыяктуу мындай белгилүү скрипачтар менен чогуу ойноп ошолордун шаңы менен дагы өсөйүн дейсиңби же кандайдыр бир өз алдынча пландарың барбы? Пока я в консерватории учусь, я хочу свой камерный ансамбль. Мен консерваторияда окуп жатканда өзүмдүн камералык ансамбль, квартетим болсо дейм. Конкурстарга катышкым келет. Бул маанилүү. Музыкалык карьерада туруктуулук болбойт. Андыктан бир нерсени алдын ала айтуу кыйын. Анан албетте кандайдыр бир мүмкүнчүлүк ачылып калса, аны колдон чыгарбай калууга, ар дайым даяр болуп, мыкты чертиш үчүн күнүгө машыгуу керек. Постоянно хорошо быть готовым, чтобы когда ей придет возможность, сразу ее схватить. Морекинде маек форматыбыз анча ылайыктуу болбосо керек, бирок ошентсе дагы бир чакан күй ойноп берип кетесиңби? Да, я могу сыграть вот сейчас. Мейли, бир чыгармадан үзүндү ойноп берейин. Ал эмне чыгарма болот? Фриц Крейслера Либезлид. Британия жана аны мекендеген кыргызстандыктар жөнүндө сапар берүүбүздү баштап аткан учурда күн жылуу болуп, күн тийип тур деле. Эми берүү соңуна чыгып келатканда минтип жаан жайда калды. Англияны жаансыз элестетүү кыйын эмеспи? BBC сапарына чыкканыңыздар үчүн ыраазыбыз. Саламатта калыңыздар.